Ассаламу алейкум, дағы бір жолы. Бардыңыздар талантты ұстар, бардыңыздардың өзіңіздердің бағытыңыздар бар, өзіңіздердің мақсатыңыздар бар, өзіңіздердің стиліңіздер, жанрыңыздар бар. Бардың байқадық, мағабдан жақты, барыңыздар татық тұсыздар, кейінгі тұрға өткенгі. Мағабдан жақты, өзгөчө ақырқы ұшыл 7-ші номерда ұрдаған біздің аймыстың костюмы жақты. Чоң рахмат сіздерге. Мирбек чыныгы джентльмен. Ар бир ушул жерге чыккан айымдардын баарын, көйнөктөрүн айтып өттүң, азаматсың. Ал эми ушул кийинки турга өтө турган адамдарды айтып өтөлү. Кимис айталы? Кайрат, сен айтпайсың. Я негизи чын эле бардыңыздар аябай татыктуу жана таланттуусуздар. Биз абдан кубанабыз ушундай долбоордо, ушундай жерде отуруп, ушундай таланттуу үндөрдү эң биринчилерден болуп укканга мүмкүнчүлүгүбүз бар биздин. Ошого абдан сүйүнөбүз. Ушул Асман долбоорунун жалпы жаматына мен ушул жерден дагы бир өзгөчө бир терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Себеп дегенде мына Кыргызстанда канчалаган таланттуу өзүнүн талантын элибизге көрсөткүсү келген жаштарга ушундай сонун мүмкүнчүлүк түзүп берип атканыңыздар үчүн аябай рахмат демекчимин. Теперь о грустном и о серьезном. Да. Нет, не о грустном, для кого-то хорошем, для кого-то а еще лучшем. Кимдер өтпөй калса, эч убакта кейибиңиздерди айтмакчымын, себеп дегенде бардыгы Кудайым буйрса алдыда болот. Биз бул жерде мындай чынын айтканда аябай деле көп талаш тартыш бул турда болгон жок, себеп дегенде кандайдыр бир араңыздагы бирдике болду талаш тартыш. Ну эми биз көпчүлүк менен утуп алдык анан. Мени жеңип койдуңар. Араңыздардагы экөөңүздөр калгандарыңызга караганда аябай кандайдыр бир жогорку деңгээлди көрсөтүп салдыңыздар. Ошондуктан көп деле талаш тартыш болбой эле биз кийинки турга Шаршен менен Асель өтөт деп чечтик. Азаматсыңар, куттуктайбыз силерди. Эң сонун азаматсыңар. Очень интересно, что в полуфинал по итогам этой серии прошли исполнители, которые пели композиции современных певцов. Албетте, көптөр эле өздөрүнүн тандоосу менен эң мыкты чыгармаларды аткарышты. Алардын ар бири татыктуу жарым финалга өткөнгө. Бирок Шаршен менен биз Аселди куттуктаганга абдан кубанычтабыз. Сиздер мыктысыздар. Мындан кийин жарым финалда дагы өзүңүздөрдүн чыныгы кыйын экениңиздерди көргөзөсүздөр деп ишенебиз. Ну а мы с вами, дамы и господа, прощаемся до следующей недели, чтобы узнать последнюю двойку полуфиналистов. До скорых встреч. Чао. Асман вокалдык телеберүүсү коомдук биринчи каналда уланууда. Эгер сизге жаккан катышуучуну жарым финалда көргүңүз келсе, анда сөзсүз добуш бериңиз. 0999-006-006 номерине катышуучунун катар санын СМС аркылуу жөнөтөсүз. Ал эми СМС бардык салыктарды эске алганда 1 гана сом. Кыргызстандан сырткары жашап жатсаңыз, анда Мегаком чекит KG сайтына кирип, өз добушуңузду жаккан катышуучуга бериңиз.